Manastın törülüşü jana bala çağı. Tüpkü atası Kırgızdan tuğulup tur Karakan, Karakandan Oğuzkan, Oğuzkandan Alanca, Alancadan Bayğurkan, Bayğurkandan Babırkan, Babırkandan Töweykan, Töweykandan Gögöykan, andan Çeyir, Şığaykan, üçüncüsü Nogoykan. Tüy ötkön zamanda Kırgız eli alamat gündördü başından ötkörüge duşar boldu. Көптөн бери ыңгайлуу учурду күтүп жүргөн кытайлар кыргыздарды чаап алып, теги дүйнөгө кайткан Ногойдун уулдарын журту менен туш-тушка айдатып жиберишти. Ногойдун кенже уулу Жакып Алтайга айдалып, ал жерден алтын-күмүштүн кенин казып, калмактардын байы Бөйөн, анын уулу Чаян дегендерге малай жүрүп жан сактаган. İşi jakkandıktan Çayan kızın Baktöölötü tokoldukka beret. Jakıp aga çeyin atalaş agası Çayırdın cesiri Şakan attu ayaldı, Kırgızdan saltı oyunca baybiçelikke algan. Al gezde ayal üçün ekinci iret ergeteyiş or bolgun. Oşonduktan geyde Kırgızlar gözü ötüp ketken ulu tuğanının ayalın gichüsünü alıp berişken. Oşintip Kırgızlar öz tukumun saktap kelişken. Al emi Şakan baybiçesine baykesinin urmatına atın Çayırdı dep atap koyuşat. Бөйөн менен Чаяндын көзү өткөн соң, Жакып Алтайдагы ээн калган жерлерди ээлеп, эсепсиз байыт. Жылкы баш эле 40 миңден ашып кеткен, жашы 48ге келип, бирок эки аялынан бир да перзент көрбөй келген. 48! Жада калса, бүгүнкү күндө деле эмне балаң жок деген суроо менен эл аны тажатмак. Акыретке бет алсам, алтын күмүш пул калат. Мал жыйган ишим чала экен, дүнйө эси бала экен. Артыңда бала жок болсо, дүнйөсү курусун. Бул сөздөрдөн кийин Чыйырдынын түшүнө ак сакалдуу карыя келип, "Сенин кайгың Кудайга жетип, мындан ары кайгырбасын" деген буйрук менен жиберилдим деген сөздөрдү айтат. Кыргызда бул карыя Кыдыр деп аталат. Ал турмуштун маңыздуу учурларында пайда болот. 2 жыл 9 ай 9 күн өтүп, Чыйырдынын ай күнү жетип, толгоосу башталат. Толгоосу туп-тура 9 күн болот. 9-чу күнү төрөткө жардам берген аялдар Жакыпка бүгүн бала төрөлөрүн айтышат. Толгоосу 8 күн болгон, толготкон мындай ким болгон? Тарткандардын баарысы таалыкшып колу тим болгон. Чыгууга бала ойлоду, чыбык дайын толгондо. Чыккан сайын Чыйырды чыдай албай чыңырды. Таалыкшып турган келинди тарта көр деди белимди. 12 катын бек тартты, оңдой көр Кудай деп тартты. Каканак суусу шар этти, баланын үнү бар этти. Карынды катуу сүзгөнү, эки колун толтура, канча элген деп түшкөнү. Бала жерде туйлады, бар-бар этип ыйлады. Баланын чыңгырыгы айлананы жарып, күчтүү жана коңур үнү алыска угулду. Кармашкан катындар баланы көтөрөбүз деп алдары жетпей араң дегенди көтөрүшөт. Оозуна сармай салса, бала 3 карын майды 3 салганда сугунуп жутуп алат. Астына алып Чыйырды оң эмчегин салган. Овалкусу сүт чыкты, экинчиси суу чыкты, үчүнчүсү кан чыкты. Ак балта көрүп Жакыпты сүйүнчү деп бакырды. Кубангандан бай Жакып не дейсиң деп чакырды. Анда ак балта муну айтат. Айтканымды туюнчу, арстаным Жакып сүйүнчү. Каарганда байбече кабылган тапты сүйүнчү. Жакып ак балтанын сүйүнчүсүнө бир калта алтын берип, үйүр малдан 9'un тандап ал дейт. Кубанычы коюнуна батпаган Жакып уулун колуна алып эл жирей карады. Уулду болдум деп бай Жакып чоң той берди. Дүйнөнүн 4 тарабынан эл келди. Жакып келген ага инилердин баарысын чогултуп, баласына ат коюусун суранат. Бирок көпчүлүк балага кандай ат коёрун билбей туруп калышат. Ак күлөлүү дубана, асасы колдо шалдырап, кайдан келди жан билбейт пайда болду дубана. Окуп билди Манас деп оозуна келди шондой кеп. Ат коюлду Манас деп алда таала сактасын. Арбалаадан калас деп батагылды баарысы жашы менен карысы. Кабар алуушу сөзүнөн карап турган дубана кайып болду көзүнөн. Кайып болгон дубана Кыдырдын өзү болду. Баарыбызга маалым болгондой Кыдыр ата Кыргыздын турмушунда бир орчундуу учурларда пайда болот эмеспи? Согуштун аркасынан эл тынчтык тапкан жок. Дүйнө жек көрүү жана кастыкка толду. Канылар өттү, көрдүңөр. Эми өзүм кан жайла. Жок алма, мени кечир. Эл журт ханын коркуп чыкпай койду дебесин. Качкын, 200 арамза. Кармагыла аны. Бул жерден сен жек көрүүгө өкүм кылдым. Алар үчүн кыргыз бөтөн.
Yigitli басы өткін келсе, бұйырса ман сабын болуд. Терезеге жетсе қолдуғыл сол, желегін жаңсайт қолдуғыл. Алдыға өссін қолдуғыл, не қадырым білсін қолдуғыл. Еліңде бар сен, жеріңе бал сеп, қолдорың жетсін қолдуғыл.